Саламатсыздарбы, жоокерлер! Саламат болуңуз, жолдош башчы, кол башчы! Жакшы. Неменер отурушат бул менен начальник. Таптаза, жапжаңы буюмдарыбыз, мебелдерибиз баардыгы. Тармактын башчысынын менин кабинетим. Жакшы, таза, баардыгы жылуу, баардыгы. Бар шарттар бар. 30-жылдары курган зданиябыз да, жакшылыктан алып келген зданиябыз, мамлекет үчүн кызмат. Оперативный сотрудник. Да. Ошо менин көбөйтүп, штат көбөйтсө да, дарыларым бар. Бүгүн баарыбыз үчүн жакшы саамалык, өзгөчө күндөрдүн бири болуп турат. Себеби Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгынын заманбап жаңы имаратын ачуу аземине күбө болуп турабыз. Өлкөнүн эң ири облустарынын бири болгон Жалал Абадта улуттук коопсуздукту камсыз кыла турган орган кызматкерлеринин өз милдеттерин так аткаруусу үчүн ыңгайлуу шарттардын түзүлүп жаткандыгынын өзү эле кубанычтуу көрүнүш. Дүйнө жүзү тездик менен өзгөрүп, илим менен техниканын барган сайын өнүгүп жаткан маалында коопсуздукка коркунуч келтире турган улам жаңы чакырыктар байма бай чыгып жатканы белгилүү. Терроризм, экстремизм, этносторду бири бирине кайраштыруу, адам сатуу, курал сатуу, баңги заттардын мыйзамсыз жүгүртүү сындуу коопсуздукка олуттуу сокку ура турган көптөгөн мыйзамсыз иш аракеттерди алдын алуу иш чаралары талаптагыдай жүргүзүлүп, талаптагыдай аткарылышы кажет. Биз өлкөбүздүн улуттук коопсуздугуна зыян келтириши мүмкүн болгон кылдай жагдайларды дагы көз жаздымда калтырбашыбыз зарыл. Өлкөгө бүлүк салып, мамлекетибиздин бүтүндүгүн бузууну көздөгөн душмандардын арам ойлорун ишке ашырууга кенедей дагы мүмкүнчүлүк бербешибиз керек. Мындай сактык, мындай алдын алуу чаралары, албетте, ылайыктуу шарттарды түзүү менен коштолушу абзел. Улуттук коопсуздукту камсыз кылууга багытталган мына ушундай максаттарды ишке ашыруунун бир мисалы катары бүгүнкү Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгына түзүлүп жаткан жаңы шарттарды атасак болот. Урматтуу мекендештер, биз бул жерде коопсуздукту камсыз кылууда берген антын бекем сактап, ишенимдүү кызмат өтөп жаткан эр азаматтарыбыздын эмгеги тууралуу айтпай кетсек болбойт. Коопсуздук органдарынын кызматкерлери учурдун жана замандын татаалдыгына карабастан, өздөрүнүн кызматтык милдеттерин так жана ырааттуулук менен аткарып, чалгын иштерин жана чалгынга каршы аракеттерди көрүп, паракорчулук, аткезчилик, терроризм, диний экстремизм, наркобизнес жана уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүүдө албан-албан ийгиликтерди жаратууда. Ага жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу коомчулукка жеткизилген бир катар резонанстык иш чаралардын жыйынтыктары далил. Жыйынтык бар, демек иш бар. Мен улуттук коопсуздукка кам көргөн уулдарыбызда Манас бабабыздын, Барсбек кагандын, андан берки Курманбек баатыр, Эр Солтоной, Эр Табылды аталарыбыздын духу жана руху бар экенине бекем ишенемин. Бабаларыбыздын ата журт үчүн өмүрүн арнап, эл четинде, жоо бетинде болуп, эл журтунун тынчтыгы, бейпилдиги үчүн тыным алып, көз илмебей күрөшүп келгендигинен натыйжада мамлекеттүүлүгүбүз сакталып келе жаткандыгынан кабардар деп ойлойм. Алар дагы өз кезегинде кылымдардан бери жашап келе жаткан ыйык мекенибизди кийинки муундарга көздүн карегиндей кылып өткөрүп берет деп так кесе айта алам. Мындай мекенчил уул кыздарыбыз турганда Кыргызстаныбыздын келечеги ишенимдүү колго берилет деп айтууга толук негиз бар. Урматтуу кыргызстандыктар, албетте, мамлекетибиздин, элибиздин жана жарандарыбыздын коопсуздугун кымтыксыз камсыз кылган мындай кызматкерлерибиз ар тараптан колдоого алынып, аларга тиешелүү шарттар менен кошо социалдык кепилдиктер берилиши зарыл. Ошону менен бирге иштин көлөмүнө, аткарган кызматынын оорлугуна жараша шарт түзбөй туруп, кызматкерлерден кандайдыр бир натыйжаларды, ийгиликтерди талап кылуу адатынан качышыбыз керек. Эл аралык тажрыйбаларга ылайык, кандай гана иш аракеттер болбосун, алардын татаалдыгына, ага карата жүктөлгөн милдеттерге тыкыр талдоо жүргүзүлүп, ага жараша талап коюу, ага жараша шарт түзүү күтүлгөн натыйжаны берерин түшүнүүбүз абзел. Бул боюнча акыркы жылдарда мамлекеттин жана улуттук коопсуздук кызматынын жетекчилиги тарабынан коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин ишмердүүлүгүнө өзгөчө көңүл бурулуп, ар бир кызматкердин толук кандуу иш алып баруусуна кам көрүлүп келе жатат. Урматтуу агайын туугандар, сөз башында белгиленгендей, жер жүзүндө инновациялык технологиялардын өнүгүшү, агрессиянын өсүшү сыяктуу улуттук коопсуздук үчүн жаңы коркунучтар жаралууда. Бул өңүттөн алып караганда, Камчыбек Кыдыршаевич башында турган мамлекеттик комитет тарабынан улуттук коопсуздукка коркунуч жарата турган иш аракеттерге каршы алгылыктуу жумуштар жасалып жатат. Мамлекеттин, коомчулуктун жана жарандарыбыздын бейпилдигине бүлүк сала турган коркунучтарды алдын алуу боюнча мындай иш аракеттер өлкө жетекчилиги менен кошо элибиздин да колдоосуна ээ болуп жатканын баса белгилеп кетейин. Өзүңүздөр билесиздер, өткөн айда эле Коопсуздук кеңешинин жыйынында өлкөбүздүн улуттук коопсуздук концепциясы жактырылды. Концепция өлкөнүн улуттук коопсуздугун камсыз кылуу деңгээлин жогорулатууга багытталган көптөгөн практикалык иш чараларды өзүнө камтыйт. Биз өлкөнүн коргонуу жөндөмдүүлүгүн күчтөндүрүү жана улуттук кызыкчылыктарды сактоо үчүн мыкты методикаларды жана механизмдерди күнүмдүк ишибизге колдонууга киргизишибиз керек. Мындай максаттар Камчыбек Ташиевдин жетекчилиги астында улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы тарабынан тез жана натыйжалуу ишке ашырыларына бекем ишенем. Урматтуу коопсуздук кызматкерлери, сөзүмдүн акырында айтарым, учурда демократиялык өнүгүү жолун тандап алган Кыргызстаныбыздын алдында чоң-чоң максаттар, милдеттер турат. Мамлекеттин туруктуу өнүгүүсү менен алга жылуусу конституциялык түзүлүштү, аймактык бүтүндүктү жана суверендүүлүктү коргоону камсыз кылуу маселелери менен түздөн түз байланыштуу экени шексиз. Мына ушундай олуттуу ой максаттарды ишке ашырууда сиздердин салымыңыздар чоң болорун баса белгилеп кетейин. Сиздерди алдыда келе жаткан кесиптик майрамыңыздар менен дагы куттуктаймын. Улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин күнүнө карата жаңы имарат сиздерге жагымдуу маанай тартууласын. Жаңы кызматтык имаратыңар ак жолтой болсун. Жаңы имараттын босогосун аттоо менен ишиңер жаңы күч, жаңы дем менен башталсын. Элибиздин кызыкчылыгы менен мекенибиздин эгемендигин коргоого багытталган ишиңиздерди ылайым ийгиликтер коштосун.